Ассалому алейкум, урматтуу Кылым ТВ Ютуб каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Бүгүнкү Кыргыз Республикасынын Туу күнү менен баарыңыздарды куттуктаймын. Мына ушул бүгүн биз турган Ала Тоо аянтында бүгүн Кыргыз Республикасынын Туу күнү салтанаттуу Кыргыз Республикасынын президентинин катышуусунда, Жогорку Кеңештин депутаттарынын катышуусунда салтанаттуу өткөрүлдү. Мына ушул жерде атайын күч кызматкерлеринин катышуусунда салтанаттуу программа, ыр, аскердик парад өткөрүлдү. Азыр мына карап көрүңүздөр, Ала Тоо аянтында жергиликтүү шаардык тургундар, коноктор эс алып жүрүшөт. Шаарыбызда тынчтык, унаалар үйлөрүнө жумуштан чыгып баратышат. Мына достор, мына тынчтык баарынан кымбат. Карап көрүңүздөр, Украинада кандай гана апат, кайгы, ыза, ый, өлүм болуп атканын көрүп атабыз. Өлкөбүздө орноп турган тынчтыкты баардыгыбыз сакташыбыз керек. Тынчтык баарынан кымбат. Достор, дагы бир жолу Кыргыз Республикасынын Туу күнү менен баарыңыздарды куттуктайм. Кыргызстандын желеги дайыма Ала Тоо койнунда желбиреп тура берсин. Алдыда 5-март Ак калпак күнү, андан кийин айымдардын майрамы 8-март, андан улай апрель, майга жакын май майрамдары, 9-май Жеңиш күнү. Айтор, Кыргызстаныбызда тынчтык, мекенибизде өсүп өнүгүү болсун. Достор, Кылым ТВ Ютуб каналын колдоп, лайк басып, пикир жазып, колдоп туруңуздар. Биз сиздер үчүн кызыктуу тасмалар тартып көргөзгөнгө аракет кылабыз. Аман болуңуздар. Ассаламу алейкум.